Бүт саясий куугунтук менен камалып чыккандардын баарынын иштери бүгүн бузулуп, кайра тергөөгө, биринчи инстанцияга кароого келип атат. Мен муну жакшы жышаан деп ойлойт элем, анткени ошол кишилердин калыс тергелип, күнөөсү болсо жооп берип, күнөөсү жок акталыш керек да. Биз акталган иштен коркпошубуз керек. Эгерде органдар, сот, прокуратура, укук коргоо органы адилет иштеп атат десе, акталган иштер болуш керек да. Адамдын баардыгы күнөөлүү эмес да. Азыр ушундай жолго түшүп алышыптыр: кылмыш иш козголду, ал сөзсүз соттолуш керек деген. Мына биз азыр ошонун аракетин иштеп атабыз. Кылмыш иш шектүү катары козголду, анын күнөөсүн далилде, сотто, эме, сотко жибер. Далилдей албайсыңбы, аны токтотуш керек. Мыйзамды бузуп, күч менен, саясий бир буйрутмалар менен адамды жоопко тартууну биз, менин максатым ошо да, токтотушубуз керек. Саясий иш деген түшүнүк болбош керек кылмыштычы.